өкмөт медициналык билим алуунун мөөнөтүн тармакка карата 8 жылдан 9-10 жылга чейин узартты. Студенттерге медициналык окуу жайда 6-7 жыл билим алгандан кийин ординатурада дарыгерликтин жалпы практикасында дагы 1 жыл акы төлөп окууга милдеттендирилген. Андан кийин медик студенттер кесиптик тармагы менен дагы 2-3 жыл билим алышы керек. Биринчиден, бул токтом менен биз ар жарандын конституциялык укугун бузуп жатабыз. Биз аларды тандоо укугунан ажыратып, окууну бүтөрүнө 2-3 ай калганда аларга кайра дагы 2 жыл окуйсуңар деп кантип түшүндүрөбүз? Биз мындай шашылыш чечимди кабыл алып көнүп калганбыз. Кийин коомчулукта нааразычылыктар көбөйөт. Саламаттык сактоонун мурдагы министри Талантбек Батыралиев өкмөттүн кабыл алган чечимин колдоо керек экендигин айтты. Анткени алар региондогу медицина тармагын өнүктүрүүгө аракет кылып жатышат. Ал эми окуу мөөнөтү боюнча кабыл алынган токтом студенттердин билим алуусун кеңейтүүгө абдан жакшы шарт. Конкретный, да, такой нельзя. Такого стандарта нет. Зависимости. Бул боюнча так бир стандарт жок. Ал мамлекеттин бюджетине жана медицина жаатында тандалган багытка жараша окуу мөөнөтү өзгөрөт. Бирок жалпы стандартка таянсак, билим алуу 4 жылдан кем болбошу керек. Башка мамлекеттерди мисал кылсак, Англияда кардиолог болуу үчүн медициналык окуу жайды аяктаган соң дагы кошумча 11 жыл окуу зарыл. Бул токтом студенттер менен алардын ата-энесинин нааразычылыгын пайда кылып, билим берүүнүн мурдагы шарттарын кайтарууну талап кылууда. Анткени токтомдо бекитилген шартка ылайык окууга студенттердин акча каражаты дагы жетишсиз.